Assalamu alaikum. Машина кез каналын көрүүчүлөрү жана жазуучулары. Адаттагыдай өзүбүздүн көрсөтүүлөрүбүздү Ош шаарында Жапалак унаа базарынан баштайбыз. Алгачкы видеобуз ушул жол чатындагы унааларды камтыйт. Бүгүн 30 июнь 2024 жыл. Апта күнгө жекшемби. Азыр бир аз шамал болуп атат. Сиздерге шамалдын да үнү болуп калышы мүмкүн. Күн бир аз бозоруп турат асман. Ушул Mercedes-Benz S-класстан баштай берели. 203-чү кузовта тумайниктери бар. Ушундай куюлган жиштерде 2000-чү жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2-2 коробка автомат. Мына эсим байланыш номери. Баасы 395 000 сом. Классик исполнениеде экен. Так, 4 айнектен электро көтөрү күчтүү, климатта. Катарынан көрүнүш. Болду. Мейли. Бул жерде Mitsubishi Space Star 2001-13 270 000 сом. 2 айга бөлүп төлөө жолдору бар 2 айга. Ушундай, мына. Сонун айтты го, 2 айга бар экен. Алыңыздар. Кимде акча жетпей, ушундай унаа алам деп аткан көрүүчүлөрүбүз бар болсо, так, бул жерде да Nexia 1 160 000 сом. 2008 жылы чыгарылган. Комплектациясында айтып коелу. Электропакет бар, кондиционери жок. Гидравлика бар болсо, орточо комплектацияда болот. Анан Opel Astra Hatchback 1994-14 120 000 сом. 120 000. Это бас такталган унааларды көрсөтөйүн. Лестер көпчүлүгү маалымат кагазында жазышпайт. Бизге эң негизгиси бул баасы болот. Бул жерде Space Gear экен, а? Канча болуп атат? Space Wagon, ага. Канча болуп атат баасы? 200 000 сом дейт мындар. Minivan 7 орундуу Space Gear. Вагон, Space Wagon. Мынакей эсин байланыш номери. 2-4 бензин болобу? Карап көрүңүздөр. Кыргызстандын номеринде экен. Эми азыр ушул жаңы ачылган секторго да барып көрөлү. Базарга ушул Кытай унаасы кирип атат экен. Жили эмигрант. Ушундагы азыр баасын билген аракет жасайбыз. Күн ысык, 35 градус. Андан жогоруда эле сезилип атат. Hyundai Atos 2004-1 кыймылдаткычтын көлөмү 230 000 сом. Ушул Atos. Анан бул Mercedes-Benz 210-чү кузов Авангард E-класс. 1998 коробка автомат, кыймылдаткычтын көлөмү 3-2. Баасын канчада атасыздар? 350? 350 000 сом. Так, Chevrolet Aveo 2006 автомат 1.6 350 000 сом бул дагы. Комплектациясын көрүп коелучу. 4 айнектен электро көтөрүштө, электро күзгүлөр, корректировка фар бар, мынакей заводской рулу кожа, мультибаскычтары бар.
Так, анан климат такен жакшы. Климатта микролифт бар. Чыканактар эч коюлган. Ушундай авиа. Комплектация жакшы эле, бирок Россия темир номеринде. Дубайдан өз темир тулпарыңыздарга унаа тетиктерин издеп жатсаңыздар, Бекназар деген мырзага кайрылыңыздар. Издеген ошол унаа тетиктериңиздерди таап бергенде аракет жасак. Ошондой эле тоонар, бул жактан баардык запчастардын өзүнүн оригиналын, тайванскийин баарын татырабыз. Жумасына эки жолу кетиребиз. Заказ кылган күндөн баштап бир 5 күндүн ичинде Кудай кааласа Бишкек шаарына барып калат. Москвадагы засап алып чартер заказ кылат. Бул жерде солярис. Мындай солярис туманниктери бар. 2013-16 620 000 сом алмашуу жолдору бар. Ачык экен, жабык. Комплектация дагы жакшы. 4 айнектен электро көтөрсө, электро күзгүлөр, блокировкаларын баскычтары бар. Отуруштардын жылуутуусу 2 позицияда, коробка автомат дедик. Кондиционер, мультируль. Ушундай солярис. Toyota Avensis 1. 1998 18 370 000 сом баасы. Коробка механика, бирок көрүнүшү жакшы, дөңгөлөктөрү жайында. Тарабында көрсөтүп коёлу. Фарасында бул жерде сынык жер бар экен. Стоп. Эле. Бул жерде Opel Astra Universal 1994 14 150 000 сом. Ушул Astra. Deunubira 2. 2000 жылы чыгарылган 1.6 механика 110 000 сом алмашуу жолдору бар. Комплектация жакшы эле, 4 айнектен электро көтөрүштө, электро күзгүлөр, бир аймактуу климат. Коопсуздук жазыгы жок экен. Кепкелеринде болот. Полон басы жазылып атыр, жанынан өтүп калсам тартып коем. Так, бул Passat B5'ин дагы басы жазылып атыр. Тико, тиколор дагы Кудай бурса өзүнчө видео кылабыз. Damas лаболор менен кошумча 130 000 сом. Анан бул Тико 1996 кыймылдаткыч көлөмү 0.8 болот, тиколор бир эмес. 140 000 сом. Nexia 2 бир аз тюнингделгени. Фаралары, анан бамперлерин көрдүңүздөр. Фараларында неон баягы лентасы айландырган экен. 2012 1.6 280 000 сом. Комплектациясына кайрылсак, так, электропакет. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө, планшет, монитор. Ошолор каталган, коюлган дегеним. Так, бул жерде Hyundai Sonata New Rise
американец. Туманиктері бар, ұшында қойылған дистерде 2018 2.5 бензин 1 миллион 100 мың сом. Коробка автомат, люк бар, комплектациясын айталық, қара кожа, отырыштарын жылытусы жана вентиляциясы 3 позицияда бар. Алдыңғыда автохолд, электроручник, парктрониктерді өтіріп жандыру, драйв мод, спорт, эко, норма режимдері отыру басқычы. Планшет монитор, мультироль, круиз контроль. Круизі болғанда дағы адаптивді өкен. Комплектация жақшы, бірақ жақшы. Шындай көрінішті. Honda Jazz 2003-1.3 механика. 600 мың бе? 600 мың сом. Nexia 1. Электропакет бар, кондиционері жоқ. 2005-1.5 120 мың сом дейді. Қырғызстанның номерінде. Туманиктері бар. Дағылы ұшындай Nexia 1995, бұл Корея 1.6 150 мың сом. Лаболарда тартауыз, бұл лабоны көрсет көрі өлмелі. 1997, бұл бензин болыш керек мен ойымша. 320 мың сом. 708 77 02 76 номерінде есі. Hyundai Getz. Getz'ді да сұрайыз азыр бағасын. Жылы қанша? 2004. Абиомч? 1-1. 200? 350 мың сом дейді. Механика ол? Механика. Комплектациясын көрсет қойын. 4 айнектен электро көтерішті, электро көзгілер. Подогрев бар ол? Жоқ жайта? Кондиционер бар. Жүрелі. Өл алтының көрінші жақшылы. Бағасын жазбаптыр бірақ. Toyota Yaris-ті сұрайлы. Жылы қанша? Жылы 2000-кен, объемы 1. Басы дейін қанша болады? Басы 330 мың сом. Шында Toyota Yaris. Басы 330 мың сом. Toyota Corolla. Шында сұрап көрілі. Россия темір номерінде. Бензин, газ, 2005-1.6. Алмашу жолдорудағы бар. Коробка, механика. Басы қанша олу отады? Басы? 400 мың сом. Ассаламу алейкум. Бұл оп. Вектра 2000 жылы шығарылған. 1.6 болыш керегілі, 1.9 деп тұратшы дизель болып қалау. Механика 160 мың сом. Opel Astra универсал. Шынынан да 1.6 болыш керегілі. 2000 жылы шығарылған. 290 мың сом. Механика. Мына урматты көршілер, мүмкін болышынша басы тақталған мұналардың мұналарға тоқталып көрсетіп, сырты ешкі көрсін көрсеткенше әрекет жасадық сіздерге мағлұмат беріп. Енді лайк басып қойыңыздар.
комментарийге өз ой сунуш пикирлериңиздерди калтырсаңыздар болот. Сөздөрүңүздөр жок болсо канчанчы лайк кайсыл шаардан жазып көрүп атканыңыздарды жазып коюңуздар.